азыр биздин башыбызда турган эң негизги суроолор силосту качан чабам, кандай сактайм, кандай таптайм деген суроолор, кандай ныктайм деген суроолор болуп атат жана эмнелерди кошом ал жака. Силосту туура убагында чабуу бул силердин силостун келечектеги сапатынын жогору болушуна жол ачат. Сапаттуу силос алыш үчүн биздин дан эч качан катуу болбош керек жана өтө жумшак болбош керек. Жумшак болгондо сүтүнүн баары агып кетет, влажность көбүрөөк да. Талаанын ар кайсы жеринен, четинен, ортосунан жана ар кайсы бурчунан бир 4-5 бача так сындырып аласыңар дагы. Сотону сындырасыңар мындай кылып. Сотону сындыргандан кийин бул жакта өзүңөр көргөндөй сүт чийиги болот. Даяр болгондо мынакей могу молочный линия деп көргөзүп аткан жерибиз 50% болот. Ошол учурда силосту чабууга болгон эң туура момент деп айтсак болот, убакыт деп айтсак болот. Себеби ошол учурда силостун курамында 30-35% кургак зат болот. Силосту чабып атканда 1 сантиметр плюс-минус 1 сантиметр 1.10-1.12 чейин болуш керек майдаланган бөлүкчөлөр. Чабып аткан комбайнда корн крейкер деп коебуз англисче айтканда, ошондо данды сындыруучу крейкерлер болуш керек сөзсүз түрдө комбайнда. Сиздин данды деген молочная восковая спелость, аны 2 же 3 бөлүп кетет комбайн, ошол бөлүп кетиши керек. Себеби бүтүнтөйдөн калып калган болсо аны мал сиңире албайт дагы, анын сиңдүүлүгү төмөн болот. Экинчи бул сиздердин таптоңор, ныктоңор, башкача айтканда трамбовка кылышыңар. Трамбовканы туура жана жакшы кылынган силостун сактоо мөөнөтү бир эле жыл эмес 2-3 жылга чейин болот, эгер ачылбаса ал силосту кыяма. Силосту таптоодо бул ыкманы колдонуш шарт. Себеби бизде кандай кылабыз, машина келет төгөт, ошол жерден таптап баштайбыз, андай болбойт. Сөзсүз түрдө сиздер силосту алып келип машина төккөндөн кийин аны жука жайып, ар бир тапталган силостун слою, мындай болгондо мындай чыккан ар бир катмары 20 сантиметрден бийик болбосо гана, болбогон учурда гана сиздин трамбовкаңар идеалдуу болот деп эсептелинет. Себеби андан жогору болгондо сиздердин силостун тапталышы начар болуп, ал жерде аба калып калышы мүмкүн. А бул болсо сиздердин силосуңардын сактоо мөөнөтүнө болгон мөөнөтүнүн узарышына же кыскарышына, же болбосо туура сакталып сакталбашына, малга жагымдуу болуп болбошуна таасир берүүчү факторлор. Ар кандай закваскаларды колдонуу, закваска же ачыткычтарды колдонуу. Ачыткычтарды колдонуудагы эң биринчи шарт бул силердин трамбовкаңар, таптоңор, ныктоңор туура болушу керек трамбовка. Эгер силердин трамбовкаңар начар болсо, сиз ал жерге кандайдыр бир закваска же болбосо ачыткыч кочконуңардан эч кандай пайда болбойт. Себеби ал жакта аба бар, аба болгон жерде эч кандай закваска жардам бере албайт. Андан кийинки негизги момент бул силоска туз кошуу. Туз кошуш керекпи? Сөзсүз түрдө кошуш керек. Кандай көлөмдө кошуш керек? Ар кандай. Себеби сиздер закваскага кошсоңор силосуңарга башка көлөм кетет. Эгер закваска жок эле силосун өзүн эле жабабыз десеңер башка көлөм кетет. Орточо эсеп менен ат массы 3%. Эгерде силоста закваска кошулбаса, закваска менен силостагы туздун айырмасы силостагы. Закваска бул туура ачытууга кислотный эсеп коебуз, pH'тын нормалдуу болушуна, башка айтканда 5-5.5-6 тегерегинде болушуна ошондой кармоого шарт түзүп берет. Ал эми туз болсо трамбовка начар болуп аба кирип калган жерлерде кандай терс процесс жүрүп кетпеш үчүн же жүрүп кетип бараткан процесстерди токтотуу үчүн колдонулат. Силостагы силердин чапкан силостагы жашыл массанын сиңимдүүлүгү 65% тегерегинде 70-60 орточо эсеп менен өзгөрүүлөр болот. Ал эми дандын сиңимдүүлүгү болсо 95%дан орточо эсеп менен 90-97%га чейин өзгөрүүлөр болот. Ошон үчүн бизге дан өтө маанилүү. Сиздин силоска жогорку сиңимдүүлүктү бере турган бул дан.